Биз 2 күндөн бери мынау Комиссия. Министрлер кабинетинин алдында түзүлгөн комиссия. Анан кыдырып 2 күндөн бери жүрөбүз. Биринчи маселе, шаарды зыңкытып коюпсуз. Кудай ыраазы болсун сизге. Экинчиден, анан азыр Жактыбы? Аксакалдар да жүрөт, заслуженный архитектор биз, ой, археолог Ороз агай. Тааныйм абамды. Кыргыз реставрациянын директору Сабыр байке. Чынарбек Маматович бизде тарыхый маданий мурастардын бөлүм башчысы, культуранын жетекчиси, кызматкери. Эми музейдин директорун тааныйсыз. Ооба. Ооба. Бул жак иштеп атат. Иштеп атат. Более менее иштеп атат. Кечээ биз кыдырып, тоонун бүт жагына барып келдик да. Мен өзүм ушул жерде чоңойгом, постоянно баклажка, пакет, кагаз ушундай болчу. Тазалыгын жагына мен кечээ баа бердим. Ооба, тазалап койду, бир аз тазалап иштеп атат. Молодец. Офистерин да көрүп чыктым. Бир топ эле жумуш болду. Мүрзөлөрдүн деле аралап барат эле, баклажка таштай берчү эле. Элдин дагы аң сезими бир аз сизге равняется, наверное, тазалыкка. Ооба. Ошо азыр эми негизги маселе, биз кечээ могул жерге келгенде биз билбеген дагы жаңы проекттериңиз бар экен курулуш боюнча. Ал проекттердин Ошол жака өтпөйлүкпү же алыспы темеси? Я. Сиз айланып көрдүңүздөр да, э? Полный көрдүк. Ай. Мөөдөсүнөн ылдыйынан буттар тешилип, тизебиз ооруп, бирок сендей боло албайт экенбиз, эми көнүп атабыз. Калбайсыздарбы, бир эки күн рейд кылалы. Ал Жемшик бул жерде негизги маселе азыр биздин комиссиянын негизги жумушу бул 5000 километрдеги буферный зонанын оптималдаштыруу, анан азыркы курулуштарга, шаардын өнүгүшүнө биргеликте шаардык мэрия, Минкультура, ЮНЕСКО жана башка башка адистер менен ошол буфердик зонаны кыскартуу болчу. Ооба, радиусун. Радиусун. 5000 километр деген чындап эле аябай чоң. Конечно. Эми ал кезде Конечно, ооба. буфердик зона коюлганда шаар мындай өнүгүп кетет деп эч ким билген эмес, байкаган эмес да. Эми азыр заман талабына жараша ошону биз ЮНЕСКОнун башкы офисине мына эксперттик топ иштеп. Бизде ЮНЕСКОнун представители барбы? Аларда эл аралык конференция бар экен, келе албады. Сиздер технический жагын иштеп келиңиздер, жанагы заявканы даярдап атканда биз подключимся деди. Буюрса, алар кошулат, алар в курсе, алар бул жакты ийне жибине чейин изучать этип бүтүшкөн. Курайлы десек, жер жок. Могу жерде курайлы десек, буферная зона. Ошон үчүн могу маселени чечпесек, биз анда отура бериш керек да, Ош өспөш керек, Ош бийик көтөрүлбөш керек. Биздин Сиз группанын негизги максаты ошол. Ооба, байке, мы иначе не можем, понимаете, при всем желании не можем. Ооба, анан эми кичине надо расти вверх, а то бүт баары моундай, все эме да, все, извиняюсь за выражение, все хлам да, все старье. Себеби баягы көрүүчү точкаларды да эсепке алабыз. Анан эми буларды эметейин десек, баардыгы эле жеке менчик, асмандын башын айтып атат. Ошон үчүн азыр как раз биз перспективабыз ушул жерде. Кудай кааласа, ушул жер маселелер чечилип калса, буяктан баштап эти автовокзалга чейин укмуш жаңы шаар болуп калат да, жаңы Ош болуп калат. Биз ошону эле карап атабыз, а так бул эч бир мындай интерес жок бул жердечи. Ошого Ош, кудай кааласа, келечекте бир ближайший бир 4-5 жылда жаңы Ош болуп бийик көтөрүлсүн деп атабыз да. Ошол эле, башка маселе жок. Эгер керек болсо, биз эч кандай тоого претендовать этпейбиз. Тоо калсын, тоо калсын, эч кандай тоо жок. Тоону могу жака белдер чекеси, могу эмесичи, прилегающий территория жана Көрүстөндө турбайбы, Көрүстөн, жол, үйлөр. Бите башынан баштап кете бир 11 үй снос кылып койдук, бери жакта 4, 15 үй снос болду, кетти. Эми кудай кааласа, в будущем туристтер ушу Сулайман тоону мындай тегеренип Көрдүк жана. Ооба, тегеренип айланып бассын деп атабыз да, көрсүн деп атабыз. Биздин Ошко келгенде биз эки эле көрө турган эмебиз бар да, достопримечательность: Сулайман тоо и Ак Бура. Ак Бураны болсо Көрдүк, көрдүк. Ооба, тазалап атабыз, кудай кааласа. Көрдүк баарын. Эми бул тообузду татынакай жака белдерин тазалап, туристтер жүрө турган кылып, беговой дорожка кылып, анан жанагы электромобилдерди алып келип коюп, мындай айланып карап, бир любоваться этип кетсин деп атабыз да. А то бизде кругом эле Көрүстөн да, жолдун мояк бети дагы, түндүк бети дагы, түштүк бети полный Көрүстөн. Көрүстөнгө 100 жыл болуптур. А тетип үстүнө чыксак, кругом засуша, көрүстөн. Суу жок. Суу жок. Биз, кудай кааласа, эгер оперативный управление бизге, мэрияга өтүп калса, сонун кылып капельный орошение кылмакпыз, жаңы бактарды тикмекпиз, көрүстөндөрдүн баардыгын рекультивация кылып, сыртка алып чыгып, газондорду тигип, гүлдөрдү тигип, татынакай кылып кооздоп коймокпуз да. Ушул эле маселе. Анан эми мондай жата берсек болбойт да. Анан ЮНЕСКО да, ЮНЕСКО жакшы с одной стороны, с другой стороны кичине өзүбүз да караш керекпиз да. Айта берейин да. Айтыңыз, айтыңыз, болгон болгон айтыңыз да. Жанакы штатын көбөйтүп туруп, чистота, тазалап турса жанакы дөңдөр. Ал мусульманский дөңдөр көбү астында эрте мезгил жатат. Ошол эмеси керек болуп атат, чистота. Анан ошого и музейге, сиз туура эле, мен деле колдойм, ойлонулган инфраструктура, ойлонулган Керек, э? инфраструктура керек кылып койсо. Бирок дүйнөлүк эмеде ошол тааллугу, баалуулугу ошондо, первоначальный облик деп коет эме, бузулбаш керек. Акырын кете берет, издеп, музейлештирип кете берет. Сонун кылып артып, тазалап, кооздоп коюш керек, освещение коюш керек. Анан эми биздечи мындай туристтер айланбайт да, бир эле бизде маршрут бар да, пеший маршрут бар, болду, тетияка чыгат, болду, үстүнөн эле карайт. Ошону мен айландым да, вокруг Сулайман тоо монда айланып карап. Идея жакшы. Ооба. Идея жакшы, абдан жакшы. Ошо колдон келсе, ошо ландшафтка да ылайыктап да. Жок. Анан кээде бул жерин бактыге коеюн тиги. Жок. Газон, озеленение деп атат. Озеленение эчтеме. Болгондо, өскөндө Зачем? тос болот. Жок, Озеленение бак деп атат. эмес, ооба, озеленение, гүл. Газон. Газон, сонун, ооба, татынакай кылып, озеленение. А капельный орошение кылып, сонун кылып. А то азыр карасаңыз, кургап калган тиги кап эме. Анан постоянно пожар болот бул жердечи. Пожар болот. Чогуу. Көрүп коелу, сыртынан жакындан көрөлүбү, жүргүн. Мына кандай сонун, мына караңыз, мына тетиги башынан чейин эле где бир 50 метр ар жагынан, буягы мынакей, көрдүңүзбү? Мына жүрүңүз, мына мону татынакай кылып, асфальт басып, либо брусчатка басып, могулардын баарын, кургаган бактарды алып. Башталып Үстүнө кыла бербейсиңерби аны? Жооп келди уже. Эгер үстүн баштасак, ал токтоп калат проектчи. Азыр да мындай да, азыр мындай бир волна кетип атат да. Бир жасап алсак, азыр ушул боюнча калып кетет, дагы 10 жыл ушинтип отурабыз да, 20 жылга чейинчи. Жок, байлары чогуу иштешебиз. Сиздин идеяңыз аябай жакшы. Кечээкилер берсеңиздер, ошол министрликтен кеңешип, жетекчилик мененчи анда. Чогуу эме кылабыз, жакшы. Бирок аябай чогуу экен действительно. Ораз байке, сиз ар жагын өттүңүзбү, Рио Гай жака? Ошо Рио Гайдан баштап могу жака чейин, могу жерге чейин полностью жанагы үйлөрдүн баарын алып атабыз. Аны көрдүм. И ошо үйлөрдү алып, уже үйдү куруп бүтүп калдык буюрса. Могу 20 могу айдын аягында беребиз үйлөрдү, алып барып көчүрүп, эмки жылдан баштап где полный жана үйлөрдү алып, тону ачабыз. Ошо визуально жакшы. Жакшы. Ооба. Кайсы жанагы сүрөт эмес. Баягы Баягы барган жерим Э, өтө сонун болот да. Ооба. Ошо полностью тоо ачылат да. Өтө сонун. Жолдон өтүп кеткен тоо моундай татынакай болуп, монтип көрүнүп турат. Мына мен Сулайман тоомун депчи.